Буюрса, мынакей финал 15 минутадан боло турган болду. Бишкек, буюрса, эми катуу оюн болот, буюрса. Самсунг Ультра. 15тен, 15тен. 15тен, э? Аябай дем алып алдыңарбы ушул? Чыйрык калды, давай, тердеп тургула. Жакшылап мына. Аке, туруп коесуз, отуруп. Жок, биз бияка эле турайык, финалда. Супер. 15 мүнөт, э? Жок. Киминики чыкты, ошого айтасың. 10 мүнөт, 15 мүнөт. 15. Анда силер бир эле мүнөт качып турма. Биздикиби? Үчлөр. 12 кылып койбойсуңарбы? Оппа. Үч айттым го, 10. 15деп коесуздарбы, 12деп коесуздарбы? Макс, ты жо турчу. 12 минутадан, э? Ар бир эмеге кошулат, а? Биринчи тайм бүткөнгө 13 13 мүнөт болот экен. дагы бир Ошондо. мүнөт кошулат, анан кийин дагы бир мүнөт кошулат. Ушундай кыл, а? Жок, эме кылбайм. Ошондо 13төн болуп калабы? Экинчи таймда. Тайм-аут барбы, жокпу? Тайм-аут болот моундай сураса. 14 мүнөт. Барбы тайм-аут? Экен, аке. Салташ ойноп койгула эми, өнөр көрсөтүп кирсе. Гол киргизген сайын салташ турсаң. Аке жанында турат. Менин жанында. Я судьяны ким судить этет? Мына Макс ойнотот өзү. Мына профессионал өзү келди. Саламдашып коелук. Э, мондай кылып ойнойлу, акелер. Команда мененчи. Анан сен түрттүң, мен түрттүң эмес. Судьянын ышкырыгын угабыз. Болду. Токтоп калбай, жок. Оюн кетет. Мына айтпадактыр, түшүнөсүңөр. Биринчи тайм 12 мүнөт, экинчи тайм 14 мүнөт. Оюнчу. Жок. Экинчи тайм 2 мүнөт. Жок, дополнительный дейт, дополнительный. Дополнительный. Ауыл сауытка чыккандар менен кошуп 14 мүнөт. Бектур. Отур эле койгулачы. Башта. Э, кел. Э, кел, свистоктон свистокко чейин, токтоп калмай, жок, өсүп кетти, түртүп кетти, тебип кетти, колго тийип калды деме. Жөн эле. Свисток болуп токтойсуң. Келе, келе, кел, бер, чыкпа. Келиңиздер. Кел, сен Бишкекке, Бишкек менен айыл. Бизден Бишкекке салам. Бизден Баласарга салам. Мына конокко келди. Айыл. Мен конокко келдиңер да силер, айыл. Коноктор өтөт да негизи. Ийгилик силерге. Травмасы жок, жакшы оюн болду. Лишнийлер чыкпайдыңар да, үлкөндөр чыгып. Олар үстүңөргө секирип кетип атат. Нурдат, кел. Күйөө армандар мына ичине чейин кирип кетиптир. Финалды чыдамсыз күтүп аткан нерседен бери кандай болот деп, акелери сыртта отурат. Все, Нурстан, жүрчү, баарыбыз эшикке. Ойногондор сыртка чыгалы мына. Ана кире жерде тап бербейсиң. Болчу, ол жерде 95те отуруп. Дүйнө чемпионун деле унчукпайсың. Судья бар, башкасын бар, чыкпа келди. Баштала элек, чыкмайынча башталбайт адамдар чыксын. Болот экен, баласы келиптирби? Болот экен, баласы. Чуркач. Норус, заменсиңби? Эч ким жокпу? Бектур, ала кел. Ха, Бек. Кое тургула эми алар. Куйчу болдун. Баласару сильный, но победит все равно Бишкек. Иншалла, буюрса. Дайынбы бартар? О. Аз аз бар, базамдар бери. Ау. Макс эмне болду? Аут дейт, аут дейт, биринчи аут дебейсизби? Бешиге бас, бешиге. 15. Багаттар менен. Бербей! Ой, кармой бербей тура. Болду, ака. Жарыялайбыз. Азыр айтам ким алар көрөбүз. Ким киргизсе. Бар, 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 бар. Бар, эй, бар. Жакшы. Ким биринчи киргизсе, мен команданы айттыңар, уктуңарбы? Мен наркы өткөнгө жетишпей атпаймынбы? Бир гол кирсин азыр. Давай. Наркы өткөндү алайыкчы. Кой, тиякта элдер көп экен да. 1 метр мындай болсо. Дагы нары. Ана. Дома, дома. Давай, давай, давай. Улук. Так, топ көк. Эч жака батпайсыңбы? Молодец. Садыр батпай атыр еще. Сен наркы беттен, мен берки беттен тартсам болмок да. Тура бер наркы беттен, наоборот, сонун съемка болот. Ооба. Или сен воротанын жанына барсаң, жакыныраак гол киргендерин өтөсүң да, жибересиң да мага ошондо. Али ачык. Жакшы оюн болуп атыр. Очко жок азыр эки жакта. 0-0. 0-0. Биринчи тайм. Меки. Меки. Кой. Той чуркайм. Я последний. Орто. Меники, тийбе. Болду, болду. Барба. Барба. Меники болду. Ачыл, ачыл, эй, Нур. Төт, айла жок. Меники. Тийбе. Шашпа, шашпа, эй. Телефон бир жерге туруп, эмне? Касымбек кетти. Баары Көбүнчө атака ушу бери жакта болуп атат азыр. Бека. На, на, на. Кир, кир, кир. Эй! 7 минут болду. Ортого Бекназар кел. Бека! Бека, эй, жайрак, бека, бека. Баары эле иштейт. Вратарьтер защита. Түш, түш, эй, Жандар экен барат. Эң ушундай эле. Корпусу бошалып кетсе, бут эмес. Бар. Бар. Ким? Жок. Жок, жок. Келтир, улук, давай. Касымбек, ортодо. Бар, жон, жон. О, давай, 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 теп мен. Эми те берсең болмок. Давай. Ай, молодец. Жигит да жигит. Кел, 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 кел. Күйбөгүлө, күйбөгүлө. Жесткий. Ушу жигит молодец да негизи. Жесткий го, тактикада ойлоп. Күйөрмандардын эки. Жестко ойногон жакшы көрөт да ал өзү. Эки тең эле жесткий команда болуп турбайбы. Эй! Давай, улук. Убакыт бүтөрүнө примерно бир 2,5 минуттар аягылдаш керек да. Кыргыз командасы болеть этип отур. Астанадан келип. Астана командасы ойноду. Астана командасы Кыргыз командасынын оюнун финалга чыгарды деп койбойсуң. Молодец. Аркага, аркага. Жакшы. Биринчи тайм бүттү. Бул жигиттерде бир очко бар азыр. Бир гол. Бала салада. Айыл утат деп ишенесиң да? Кубок калат айылда. Буюрса. Болду, Димаш утат дедим эле го. Комментарий сурап атпайбы? Карагыз командасы данный момент азыр 1-0 эсебинде утуп атат. Кыргыз командасына болеть этип атат. Утат, утат. Оюндун баары Нормально, Бектур, нормально, жакшы болуп атыр, э. 12 мүнөттө реально эле. Биз жакта тең бар Карагыздын болельщиктерибиз. Ал команданын атын ким койду өзү? Команданын атын ушул тамашалап Карагыз деп койгонбуз. Карагыз деген күлүк азыр каты чыгып атпайбы? Ошондой күлүк деп биринчи келгенде Жалаң күлүктөр бөлүнгөн да. Карагыздын кайманаты менен койгонбуз ушул. Алдыда кезинде биринчиде. Койгонуңдардай бар экен, э? Көкбет дагы оңой команда эмес экен. Карагыз менен жакшы эле тирешип атат. Кайтпайт экен булар да. Азыр мына экинчи таймда көрөбүз. Тагдыр ташы каяка койду экен. Эң голду көп киргизип аткан ким болуп атыр? Бул жерде биринчи очередте билбейм азыр ким экенин. Бияктан мынау Карагыз командадан Улук го дейм, по-моему. А бияктан Бека деген. Бишкекте келген команда. Буюрса экинчи тайм башталат азыр. Экинчи тайм 14 минутта боло турган болду. Жоламан үстүнө аттай болуп атыр го. Бул чыгып отур. Бир Сарташ кожо жакшы өттү. Ошону күтүп атам. О, бир тээ койсо мощный болот. Башталды. Барат алмашты эми кандай болот? Атака кайсы тарапка көп болот эми көрөйүк. Бул жактын башталышы жакшы. Кептирбе. Алдыга чыга бербейт белең сени? Тура эле, тура эле. Убакыт бар ма? Кир, Улук, сразу кирсең топ. Жакшы, жакшы. Атака бул тарапта көп болуп атат да азыр. Атака Бишкекте көп болуп атат. Бишкекте көп болуп атат. Быйрак болсо. 30 менен 20 жаштагы мушташат. Что-то бир-бир болоюн деп аткандай го. Чыкты отуң сага, чыгар ошол жака. Жигиттер болду. Болду, болду, Тимой, Тимой. Чыкпай, чыкпай. Эмне баратсызбы? Жоламандар менен ойной берген. Атака жакшы бул жакта. О, ой. Жакшы. Ошол эле бирөө калып калды, бирөө калып калды. Өтүп кетти. Эмне жалкан отсуң эй? Асмека, пас ташып. Не болуп кетти? Эртерээк. Сен алдаштың. Не болуп койду? Гол. Ори, айга не барып калдың? Жак, ошону алып калды. Эй! Бека! Кеч, кеч, кеч. Алан жапма, секирмей жок. Беш да сөйлө. Оюн кылат, оюн кылат. Макс өзү карап атабы? Алаң жап, алаң жап, Дархан, алаң жап. Шашма, шашма. Барма, барма. О, Макс карап атыптыр. Сен карайсың, э, Атака көп па? Түбүнө кирип кетейин деп отур го. Койчу. О, ушул бала кирип кетти. Эй, эй, түртмөй жок. Эй, аткай. Чатырды коет го. Киргиш керек эми. Эй. Ойночу. Жакшы. Али кирип, Али теп атыр. Булар теппей атпайбы дейм. Ну, башкалар теппей атты дейм. Али жаңы эки жолу тепти. Буга чейин тебилген жок вообще. Бияктан Али экен да, тияктан Кутубай Улук. Каршы Алини тепкен. Канча деген 8 минут болду. Неме кетип атыр да, мээнет. Бул жакта Жоламан телефон тартып атат. Эмне болду дагы? Кайра келип. Ким келатыр кайра? Бектурбу? Ох, дәл тешиктен өтүп кетиш керек да. Эй, эй. Аз калды да. Шаардыкы, шаардыкы. Сен эки жабышып отуруп го таза. Сыртка чыгып көрүп аткандар. Сырттан көрүп атат, жалгыз. Жалгыз, э? Өзүң. Сырттан тартипке баш ийген көрөрмандар түшүнүп атат, сырттан көрүп. Туура. Керейини кол. Кирип кетсе болмок, э? Өчтү. Эми тияка бара берсең болот эми. Өчтү. Экран басып. Тияка чыга берсең болот. Же мээк менен тартасың. Өзүм эле тартайынчы, мен бу чыт кылып жүрбөй этегинде. Ооба. Ким чечти? Ана. Кирген жок го. Эй! Издей берем допту. Топту издегени кетти азыр. Оюн катуу болуп атат, э? Ой, чарчадыңар окшойт, э? Жигит катуу ойноп атыр. Жакшы ойноп кой. Азыр 1-0 болуп туруңар да. Ассалому алейкум, доске кандай? Азыр молодец, 2-0 болду. Эме футбол тартып аткан баласыздар да, доске. Я. Үйгө бир сааттан кийин барам го дейм. Эмне болуп атыр? Ооруп атсыңбы? Бирдеке сурайсың да? Мейли. Оюн катуу, финал болуп атыр. Хоп. Издей берем. Эз керек болуп отур го дейм. Катуу, катуу, молодец. Дага. Оюн буюрса сонун болду да негизи. Оюн, Алла ыраазы болсун, айылга чоң майрам болду бүгүн. Ынтымактын башаты, ушинтип ар дайым ар бир айылда ушундай оюндар көп болсун, ушинтип улуу акелерибизди эстеп. Жакшы оюн болду. Алдан ушундай дуа кылып, ал кишилер дагы эмгеги убагында чоң-чоң эмгектерди кылган, ошол мына азыр жанданып, мына жаштар ошонун баарын улап кетип атат. Ушундай оюндар көп болсун. Элибизде тынччылык болсун, Кыргызстаныбызда тынччылык болсун. Жалпы момун мусулмандар өлкөлөрүндө тынччылык болсун, дүйнөдө тынччылык болсун. Оюн болсун, спорт болсун, ден соолук болсун. Сыйлоо аз эми болот буюрса азыр. Элдерин аябай бүт жакшы маанайда да. Сонун. Акелеримди бир тартып коеюн жакындан барып. Чемпион акелер. Экинчи место. Экинчи место. Болсун. Биринчи место да? Не деген ушул? Астанага качан буюрса? Шашпай да, сен үйдө жумуштарды бүтүрүп кетесиң да. Сен иштеп атасың. Личный вопросуңарды мындай Мындай жооп бербейт да, экрандан жооп берип атпайбы. Негизи кээ бир журналисттер, кээ бир блогерлер эми кыскартып эле тартып коет. Меники өзгөчө да, подробно кылып, элге кызык боло турган кылып тартып берем да. Менин миссиям ушундай негизи. Экинчилер койду, биринчилер өзүм апарып. Эки өзүм барам коркпо. Балдар аябай чарчаптыр бүгүн. Бир буюрса көзүн жумуп алып уктайт экен дегенде бар. Жакшы. Түш көрбөй, э? Бул айрыкча чарчады. Бул түш көрдү, бишкектиктер түшүнө кирет эми. Молодец, жакшы. Бутуң жакшы элеби, бут? Жакшы. Жакшы ойноду. Өтө жакшы. Кел, бир тынчтан коелу. Кел, кана. 3 мүнөт, а? Мына бүгүнкү агайыбыздын Кудай буюрса турнирин аман эсен мына жыйынтыктадык, Кудай буюрса ошонун бир награжденияны тапшырып кой. Мына эмеден баштай берейин, могу мыкты оюнчу эмелерден, а? Мыкты оюнчу деп мына Шапаке сизге. 1000 сом акчасы бар. Ама берде бир сөз бар да. Шапаке өзү 64кө чыгып, мына пайгамбар жашына келип калыптыр. Шапакенин ойногону бизден жакшы ойнойт экен, моюн калабы Шапаке. Ошон үчүн менин атыман дагы 1000 сом. Капитан команда. Капитан команда. Мыкты чабуулчу деп мына экинчи командадан алган биздин Жеңиш аке. Биздин молдобуз. Айылдын. 1000 сом менен бу да. Бир жолу. Мына балаң да жүрүп, эме да жүрүп. Аны өзү чалып алсын. 1000 сом. Мыкты коргоочу деп үчүнчү командадан Бекен аке келиңиз. 1000 сом менен биякта. Мыкты дарбазачы Иманкулов Аманкул. 1000 сом приз менен. Аманкул, сени мен чалчу деп ойлодум. Бак чоңоюп кеткен бак. Бомбардир эң көп гол киргизген. Биз аны баягы тартып кылган жокпуз. Мына агайдын өзүнүн баласы Муратал аке. Мыкты бомбардир. 1000 сом байгези менен. Эле, сен да жол кире кетер. Сол сүйлөйт. Сол сүйлөйт. Үчүнчү местадан баштап медалдар эме тагы бердин, а? Агайдын кичүү баласы Бектен ал экен, классташ балдар тапшырып койду. Үчүнчү местаны. Кел Бекен аке, кел кой. Кол чабуу. Агайдын аты жазылган. Экинчи орун. Капитан команда. Командалар, эме классташтар. Бедербек аке. Байге куттуу болсун. Рахмат. Ар дайым ушинтип баарын эле чыгып тактырып жаштарды алдыга сүйрөгөн. Спортту ат жалында да жакшы жүргөн жигит. Команданы алдыга сүйрөй берип. 12 орун бар. 12 алды. Факта сурап аке. Факта. Көптөн күткөн мына биринчи орун. Биздин шаардан келген жаамат акелерибиз мына биринчи орунду алып, сыртка чыгарак командаларды өттү, эки команда. Биздин сизде улууларга тартынып атайын Норс эметип атабыз. Тапшырып койдум сиздерге медал менен. 1 на 1. Аватарбы? Аватар, аватар. Бизде сол сүйлөгөн эч ким жок экен да. Качан? Рахмат. Бул башкача кылды го, баарын өзүнчө. Приз бар, биздин призибиз. Жакшы. Сен медаль бияка кетип калды. Мына. Экинчи бирөө жок. 2000 сом. Үчүнчү место 2000 сом дейт. Экинчи место 3000 сом. Тартайм, Малик. Биринчи место. Бала чакаңа мактангангабы? Биринчи местонукуна 5000 сом. Бишкек командасы, бери карап коюш. Аксакал команда. Сайган приз бар эле, ошодон 20 000 арткан Медереке гана. Мына. Эмечи? Аке. 10 000 эмеге, аксакалдардыкына. 10 000 эмеге. 10 000 бересиз азыр бияка. 2000 үчүнчүгө, 3000 бияка, 5000 бияка. Мен бир кичине бир эки сөз айтып коеюн. Ушул Анас Берекенин ушул бүгүнкү ынтымак спорт жакшы өттү деп ойлойм. Анан ушул ынтымакты уюштурган акелерибизге, экөөбүзгө чоң рахмат. Анан ушул Азамат экөөбүздүн атынан бир 10 000 сом кыз жаштан өйдөгө, анан кыз жаштан ылдыйга 10 000 сом. Ошону беш жаңкындай эле бөлүп берейик анда. 2000 тияка. Тиягынан баштап. 2000 үчүнчү местага. Үчүнчү место 3000. Үчүнчү место 5000. Ассалому алейкум. Ушу бүгүн агайдын турнири жакшы өттү. Агайдын жаткан жери жайлуу болсун. Аллахтын бейиштерин насип этсин. Анан ушу шаардан келген биздин аксакалдар ушу кубок, а? Шаардан келгенде бир команда чыгып коелу. Урматтуу жаамат, туугандар, мына бүгүн сонун майрам болуп атат айылыбызда. Баягы бул да чоң үй бүлө да айыл. Анан сырттан баягы эң жана да айтып кеттим, аз да кайталагым келет. Эң жаман нерсе бул кайдыгерлик. Душмандан да жаман да кайдыгерлик. А менсиз деле өтөт деген. Андай эмес. Көп түкүрсө көл болот. Ар бирөөбүздүн ата энебиз бар. Ар бирөөбүздүн бир тууганыбыз бар. Ар бирөөбүздүн бала чакабыз бар. Жоктор үйлөнөт, Кудай буйруса болот. Балким эртең силердин турнириңер өтүп калышы мүмкүн. Ошондо силердин ордуңарда, агайдын ордунда силер болуп калышыңар мүмкүн келечекте. Ошон үчүн мындай турнирге көбүрөөк келип, жакшынакай маанай түзүп, баягы биз деле Бишкектен жыргаганыбыздан келген жокпуз. Ушу айыл ынтымагы, айылдын ынтымагы, ушу жаштар колдоп, аксакалды колдоп аткандан кийин кол кабыш кылып, күн түндөбөй атайын келгенибиз ошол. Ар дайым ынтымактуу бололу, жигиттер. Талашканыбыз ушундай футбол аянтчасында, спорт аянтчасынын үстүндө кубоктор болсун, медальдар болсун, грамоталар болсун. Эч качан бири-бирибизден сый талашпайлы. Жакшынакай болуп, баягы так талашпай, төрдү талашпай, устукан талашпай, ушундай спорт аянтчанын үстүндө бири-бирибиз менен жакшынакай ден соолукта, спорт үстүндө бири-бирибиз менен мелдешти өткүзүп, жакшынакай жүрө берели. Топ талашып жүрө берели, а? Эндиги жылы Кудай буйруса мынакей. Айтып атпаймынбы, жана сыртта жүргөн адамдар ошолор билет айылдын абазынын даамын, суусунун даамын, сыртта көп жүргөндөр. Жаштык, мастык деп коет. Бир нерсени эсиңерден чыгарбагыла. Эндиги жылы мына ушул аксакалдар айтты, жаштар айтып атат, мына балдар айтып атат агайдын. Жакшынакай да ушуну традиция кылып алып кетели. Мустап калбасын, жакшынакай кылып алып кетели. Традиция болсун. Ушундай мыкты агайга окшогон инсандар көп болсун айылда. Мына Шапаке ушул идеяны көтөрүп чыккан. Бу да биздин аксакалдарыбыздын бири. Канчаны биздин арабызда легендалар жүрү. Убакыт келет, кийинки урпактар айтат, баланча деген киши болгон, момундай болгон, момундай болгон деп. Анан мен да бүгүн түбөм көккө жетип атат. Түбөм көккө жетип атат. Ошон үчүн баарыбыздан Алла ыраазы болсун, биздин ынтымагыбыздан Алла ыраазы болсун. Ушу Астанадагы, Бишкектеги, Баласарудагы жааматка баарыңыздарга Алла Таалам мээримин кенен берсин, берекесин берсин, ден соолукту болуп ар дайым ушинтип. Бири бирибиздин жүгүбүздү көтөрүп, жакшынакай активный катышуучу болуп жүрө берели, а? Анда эмне, жаштарга өтөрөлү? Өтөрүлө. Болду, все. Биздин агайдын турниринин 3-орунун алган мына жаштар командасы ке Жамил. Санала жетпей калса банкка кайрыласың. Экинчи орунду алган атайын шаардан келген мына Шаршанбектер командасы десек болот. Куттуу болсун, дипломуңар. Рахмат, кудай кааласа, эмкиде биринчи орунга жетесиңер. Айылдык чемпиондор! Айылдык чемпиондор, мына мисалы шаардан келгендер көбү капа болуп атат, бизгилер утпай калды депчи. Мен сүйүнүп атам айылдыктар уткан. Анткени мындай да, ушул айылдын балдары биз улам ынтымак чайы болот, футбол анчасы болот, башкасы болот, калбай барып атат. Азаматтар барып, ошол жерде оюн көрсөтүп, жакшынакай ойноп, кайта келип, ошол жерде фасолун таштап, малын таштап, башкасын таштап, баарын барып атат. Силерден Алла ыраазы болсун. Анан бүгүн сонун оюн болду. Анан тамаша оюн болгон жок. Жалаң дүйнөнү титиреткен жигиттер менен ойнодуңар. Бирок дүйнөнү титиретип аткан жигиттер да биздин Баласардын кулундары. Туурабы? Ошон үчүн да бүгүн эң сонун майрам болуп атат. Жеңишиңер кут болсун. Ар дайым мен баягы айтып элем го, силердин тамагыңарды башкалар пайдаланып кетти. Кокомерендеги. Нары бери өткөндө айтып элем. Ошону эсиңерден чыгарбагыла. Алтындар, макулбу? Капитан. Чемпион, Булар трибунага чыга турган малдар да. Эркек Кайра ордуңарга барып эле кубокду апарып беребиз. Красавчиктер, молодцы. Кел, Норусбек. Байкен бир капитаныңар ким? Бектур. Кел. Бектур, алма бар коюз. Жок, таркатып салгы. Акем оны тапшырып коелу. Могу 3 командадан 3 эме мыктыны аныктадык. Мына биздин жаштар командасынан мына Советбеков Темирлан мыкты дарбазачы. Кел. Атайын шаардан бери келген мына Атайбек Нурсултан жаш бала экен. Атайын шаардан бери келген оюнга. Молодец. Молодец. Жакшы оюн болду. Биз эртеден бери таппай атпайлы. Ким баласы, ким баласы деп көрдү. Шаардын баласы экен. Бишкектен Жоламандын достору экен. Алла ыраазы болсун. Ушул турнирдин эң көп гол киргизген Кожомуратов Бектур 10 гол. Кут болсун. Давай. Кубок тартып элем. Ооба, берип койдум мен. Бардыгына эмне бул? Акчасын берип койбойсуңар. Акчаны сага түштүкүнбү? Биз бердик. Касымбек анда берип кой, Азамат. Ошондо общий футбол канча 40 миң сайып тур да, 20 миң ойдогө, 20 миң ойдогө. 5 5. Мынаке, Кудай буйруп, Алла насип эткен экен. Мына бүгүн тамашабыз жакшы өттү да. Мындан ары ынтымагыбыз арта берсин. Ушундай турнирлерди өткүзүп, ушундай биздин айылдан чыган да, силерден араңардан жаш жигиттер көп чыксын. Главный, мынакей, ынтымак болсо, баардыгы болот экен. Ынтымагыбыз арта берсин. Мына бүгүнкү мына булар жакшы мээнет кылды. Мына мээнеткер кут болсун, кубогуңар кут болсун. Кел, кол чабы. I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas tryna sound like us. Say they Сүйлөй тургандар барбы? Жаштардан, улуулардан. Аркандардын сызыгы жокпу? Аркандар сызыгы. Айткан аркандаш бар. Не, аңгы жокпу? Эсенбек. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Ошо бүгүнкү турнир жакшы өттү. Баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Ушинтип эле баарыбыз ынтымакта, айылдын ынтымагы болуп жүрө берели. Анан биз могу 5000 сом утканбыз. Ошо шаардан келген командага берип коелу. Бензин кылып кетишсин. Молодцы. Канча неме келип? 5000 сом берип. Аркан тартыш үчүнчү орун дейт. Экинчи орун. Аркан тартыш. 94төр, кел. 3000 сом. Могу кызыл китепке 10 000 сомго жазылыптыр, жигиттер. Аркан тартышкач. Биринчи орун, чемпиондор. 95тер. 5000 сом. Беш арка тартыш койчу. Урматтуу акелер, жаштар, бүгүнкү биз үчүн, сиздер үчүн кандай экенин билбейм, бир туугандар үчүн эң сонун болду, сиздерге да ошондой колдош керек. Эң чоң ыраазычылык ошо уюштуруу комитетине чын жүрөктөн рахматыбызды айтабыз бир туугандардын атынан. Баарыңарга ден соолук, спортто жүргөндөрдүн баарына ийгилик, чемпиондорго дагы ийгилик. Могу баштап, жол баштап жүргөн акелерге, спортту калтырбай ойноп жүргөн, тирилик таштап спортто жүргөн балдарга рахмат. Баарыбыз жана Доскул ака айткандай, көртүрлүккө эметпей, кичине эми заманыбыз кичине оңолду. Убакыт баягы перестройканын убагы өттү. Спортко ушинтип көңүл бурайлы буюрса. Атамдын атын бир оодарылуу колдош керек. Арга ыраазы болсун. Биз балдары сиздерге, Бала элине, жаштарга, уюштуруучуларга, аксакалыбыздарга, баарыңыздарга чоң рахмат. Миң мертебе рахмат. Башка эмне айтабыз? Ыраазы. Идея Шапаке, Назарбек, могу Жакып үчөөнү бир кол чабылып кое бергиле, а? Идея ушулар болгондо. Акназардын заслугасы көп. Баягы кандай деп коет, атка жеңил, тайга жүктөйбү? Любой нерсе, жан башкача айтып атам. Тура. Ошондой да бул эмне болду? Акназар деп бул баягы эч кимге жок дебейт. Бала сабырдын бүт ынтымагын баягы Назарбек, эми мындай айтканда, Өкөн аке экөө биздин айыл өкмөт, мэр, шаардагылар. Булар да шайлап алганбыз да. Анан бул болсо ответственный немеси да, кишиси. Бухгалтер. Жок, бухгалтери да, башкасы да, профессиясы көп. Өзүнүн жумушу да көп, анан баарын таштап, айтып атпаймынбы, мына Акназарга, бул өзүнүн атасына мисалы биз ыраазычылык айтышыбыз керек да, ушундай баланы тарбиялаганга. Анан мына иним да турат, кээ биринде айтат, мен Баласарга жээм деп. Жээн эмей эле өзүбүздүн кулунубуздай эле болуп эле сиңип, озура сиңишип полный неметип калды да. Биздин бала болуп калды. Бунун эмгеги чоң. Бөлүнбөй, тигинтпей, минтпей Астанага чейин барып, тияна чейин барып, бияна анча мынча өзүбүздүн аксакалдарыбыз айтпаган сөздөрдү ушул жаштар айтып атат. Баягы чучугуна жеткизе турган сөздөр бар да, ошолорду ушулар айтып, элге жеткизип, мына көп салым кылып атат. Бул чоң соопчулук. Монча адамдардын баары мына билинбеген менен баары унчукпай турат, ичинен баары ыраазы болуп атат. Мына бүгүнкү немени, агайдын немесин эң башында айтканы Шапаке айткан. Өткөндө биз Бишкекте ынтымак баягы Оюнда Шапаке ушуну айткан, баарыбызды үйрөткөн деп. Жана Азималы, сен айтып атпайсыңбы, атам бир оодарылып алгыч, ага кишиге сооп барып атат. Анткени канча окуучулары ошонун алган тарбиясын, жана айтып кеттим го, үч нерсе барат экен тиги дүйнөдө. Бул илим, илим мына калтырып атпайбы, үйрөтүп кетип атпайбы. Ошол кишинин үйрөткөн нерсеси түгөнгөнчө бара берет сооп. Анан кийин жакшы, мен жана эки нерсени айтып кеттим, үчүнчүсүн айтпаттым. Үчүнчүсү бул эң неме, мына Жеңиш турат, биздин молдокебиз. Үчүнчүсү бул праведный потомство дейт. Ал бала чака. Коомчулукка жакшылап тарбия берсең, ошол бала чакадан коомчулукка пайда тийсе, ата энесине сооп бара берет. Же туура эмеспи? Туурабы? Мына ошол нерселер. Анан кийин жарыя садака. Баягы имарат курасыңбы, көпүрө курасыңбы, бирдеке кыласыңбы же көчөдөн өтүп баратып бир мыкты алып коесуңбу? Бул жакшы сооп нерсе. Ошол тиги дүйнөгө бара берет экен. Үч нерсе барат экен. Ошонун баары мына болуп атат. Хадисте айтылган нерселердин баары болуп атат. Ошон үчүн ынтымакта жүрөлү. Талашканыбыз сый болсун. Биздин айылыбызды, мен ачык айтайын, көбү признавать этчү эмес. Алла Таалам признавать эткизип атат. Ачыгын айтайын. Анан көбү бизди мынтип шилтеп салчу. Ошон үчүн биздин айылыбыздан мына, Кудайга шүгүр, чемпиондор чыгып атат. Кыргыз күрөшүнүн чемпиондору чыгып атат. Улактын чемпиондору чыгып атат. Мына олимпиаданын оюндарынын чемпиондору, Кудай буюрса, чыгып атат. Дүйнөнү дүңгүрөтүп атабыз. Баары сонун. Бизге бир эле нерсе керек, эмне? Ынтымак керек. Ынтымак керек. Ынтымактан башка эчтеке кереги жок. Назарбек бүгүн жакшы нерсени айтты. Имгизген жана атты, аты жок экен. Атын Ынтымак деп койду. Анан балдарыма айтсам, баары сүйүнүп атат. Ошону менен жана аттын аты Ынтымак болуп калды. Мына ынтымак болсун. Бул жерде ушул салым кошкон мына бишкектик балдар Самидин, Мирхат, дагы ким эле? Келбей калган, себептер менен келбей калышты да. Ошол балдарга Алла ыраазы болсун. Дайыма ушундай чогултканда ушундай ошолор патриот жигиттер да, бир 10 чакты, 15 чакты балабыз. Астаналык балдарга да, келише албай калды. Аларга да Алла ыраазы болсун. Тапкандарына береке берсин. Дайыма ушундай жакшылыктарда салым кошуп жүрө берсин. Алар, астаналыктар, аке, атты биз өзү эле мингизейикпи дейт. Жок дедим, 100 000 бере жетет дедим. Айтсаң, өзү эле мингизе салайык деди алар. Омин. Асманыбыз ачык болсун. Ыргыткан ташың жерге түшөт, эч жак кетпейт. Баардыгыңардын үй бүлөңөргө, баарыңарга ден соолук каалайм. Ынтымак бул жамаат. Жамаатка келип, жамаатка өзүңөрдүн үлүшүңөрдү кошкула. Ал жамаат болгон жерде, үлүш кошулган жерде ынтымак жакшы болот өзү. Ынтымак, ынтымак. Башка эчтеке деп айта албайм мен. Ар бирөөңөр үй бүлөңөргө ден соолук берсин. Кимиңер каякта болбогула, ким болбогула, келе турган жериңер ушул жер. Тим эле асманыңар асманга чыгып кетсеңер да, келе турган жериңер ушул жер, бара турган жер бир эле жер. Кумтөбө. Ала Сарунун ынтымагы боло берсин. Ура! Үй бүлөгө жакшылык болсун, э. Омин. Амин. Кел, жигиттер, чогуу сүрөткө. Кел, давай. Давай, кел, кел. Кел, бияка отурабыз. Мен жарып эки жакта отурабыз, кел. Молодец. Чөптүк, акелер, келип отуруңуз.